Бисмиллахи рахмани рахим. О Аллахым, сен мээримдүүсүң, боорукерсиң. Ааламдагы ак жандыктарга да, көзгө көрүнбөс чымын чиркейге да ырыскыңды тегиз берүүчүсүң. Өмүрдү дагы, өлүмдү дагы сен бересиң. О Аллахым, нажистеңердин баасын сөзсүз орнотасың. Өмүрүбүздү узун жана сенин барлыгыңа, бирлигиңе кызмат кылдырчы. Аллахым, бир да наристе апасыз, атасыз калышпасынчы. Мээрим кучагында чоңойсунчу, урушпасынчы, ажырашпасынчы. Аллахым, баардык ата энелер балдарына байлык, бийлик жана азгырып жыргал жашоо эмес, пайгамбарымдын осуяттарын үйрөтсүнчү. О Аллахым, бир да наристе атасын күтүп, апасын күтүп тоңсорбосунчу. Бир дагы ата эне карылар үйүндө кароосуз калбасынчы, неберелерин чыттап, балдарынын төрүндө болсунчу. О Аллахым, элибиздин беречен жоомарттыгы менен карылар үйү, жетимдер үйү жабылсынчы. О Аллах, биздин Кыргызстан дүйнөнү суктандырган мамлекет болсунчу. Дүйнөгө тынчтык орнотууга Кыргызстан себепкер болсунчу. Аллахым, амин. Кол чабыңыздар менен Үмүт Ак Шоола балдар бакчасынын Анар филиалынын окуучулары.